Балага абдан жакынмын да, мындай уруша албайм балдардычы. Өзүмдүн балам сөгүнө баштады да, 4 жашка чыгыпчы, тили чыгып, сөгүнгөндү үйрөнүп алып. Мамасы экөөбүз башында жаңы сөгүнүп баштагандачы, кадимкидей сүйүнүп, «Дагы айтып койчу» деп, «У» деп. Эми ал посылать этет да, жана иди, тиги, любойун айтат да. Мамасы экөөбүз сүйүнүп алабыз. «Иди» десе, «Каяка? Жүр» деп сүйүнүп алабыз да кадимкидейчи. Анан убакыт өткөн сайын токтото албай калдык аны ужечи. «Токто» деп токтото албай атабыз да. Ал еще мындай кайсы жерге айта турган жерин билип алды да, маанисин түшүнүп алды ошонунчу. Анан жакында тайнесине, кайненеме, тайнесине толтура аудио жөнөтүп жибериптир: «Иди», «Пошел», бүт кыргызча, орусча, четко, конкретно созчу жерин созуп таштайт го.